Финансовый планда уже итоги дайын деп качып жүрчү эле. Буюрса, кичине ишеничтүүрөөк болду. Ойногондой барып кызыгып көрсөң, баары акчасын чыгарып атат. Канча салдыңыз? 15 000. Анан күнүнө 3 доллардан иштеп турат элек. Үйдө отуруп эле акча вложение, инвестор болосуңар, инвестициядан силерге жума сайын акча түшүп турат деп бизге ушундай түшүндүрдү. Биринчи 84 800 салыпсыз, андан кийин 42 400 салыптырсыз. Өтө тажрыйбалуу жана Заур Бекежанов, эки жолу соттолгон адам Бишкекке келет. Жусупова Айзиректин апасы мурдагы Жогорку соттун төрайымы Токпаева Айнаш экен. Тогон мен ушинтип тажик кыргыз уруш болуп аткан жерлерге биз ушинтип жардам беребиз. А буларга эмне? Булар деген элдин акчасын алып алып жыргап жүрө берет экен да.